Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар, урматтуу ага ини, эже карындаштар! Мынакей, ушундай таланттуу, ушундай кыргыздын уул кыздары турганда, кудайым буюрса, Кыргызстандын келечеги бар. Кыргызстаныбыз келечекте өнүгүп өсөт, туугандар. Мына кышта билебиз баардыгыбыз Турциядагы апатты, канчалаган бейкүнөө инсандар жер кыймылдаганда үйүнөн бейкапар жаткан жеринен шейит кетип, 100 миңдеген жарандар каза болду. Ошондон бери ушул жигиттер командасы менен ойлонуп, иштеп отуруп, ушул аппаратты ойлоп табышыптыр. Бул аппараттын дүйнө жүзүндө аналогу жок экен бүгүнкү күндө, Америкада дагы, Японияда дагы. Ошон үчүн бул аппаратты булар «Аманат» деп кыргызча ат коюптур. Анан бул жигит, өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Мен Бакытбек Мойдунов, активист. Ойлоп табуучу. Анан бул аппараттын жакшы жери, бул аппарат көп кабаттуу үйлөрдө туруш керек экен бул аппарат. Анан бул аппарат 1 баллдан 4 баллга чейин эч кандай неме бербейт экен, анткени 1 баллдан 4 баллга чейин, чын айтканда, көп кабаттуу үйлөргө зыян деле тийбейт экен. 4 баллдан жогору бул аппарат кадимкидей иштеп берет экен. Мынакей, туугандар, мына жерде шкалада турат ровно. Мына, көрдүңөр, мына шкала үстүндө турат ровно, могул жерде, мынакей, ровно. Эми, Бакыт мырза, өзүңүз мындай неме кылсаңыз, демонстрировать этип, мындай көрсөтсөңүз. 4 баллдан жогору ушинтип. Көрдүңүздөр, азыр кыймылдатканда уже иштеди. Дагы бир жолу кыймылдатып койсоңуз. Ана. Жер титирөө токтогондо звуктар дагы, сигналдар дагы токтойт. Ана, жер кыймылдаганда дагы бул эме берип, бул аппарат негизи өтө сезимтал, өтө сезимтал дейбиз, орусча айтканда, өтө чувствительный жидкий металлдардын негизинде жасалыптыр. Азамат, биздин жигиттер. Бүгүнкү күндө бул аппарат өтө керек, анткени бул аппарат эгерде илинип турса же кокус кырсык болуп калган күндө үйүндө бейкапар жаткан жараныбызга эч жок дегенде өз өмүрүн, жанын сактап калганга шанс берет. Урматтуу Камчыбек, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, Акылбек Үсөнбекович, ушул жигиттер сиздерге кайрылат. Колдон келсе кабыл алып, ушул аппаратка автордук патент алып бергенге жардам берсеңиздер. Жана чакан булардын каалоосу чакан неме ачып, мини кичинекей завод, бүт Кыргызстан боюнча көп кабаттуу үйлөргө ушул аппараттарды коелу дейт жана ошол патенттин негизинде чет өлкөгө экспорттойлу, «Made in Кыргызстан» деп дейт. Кыргызстанда менмин деген ишенген инженерди, технологду, сейсмологду, иш кылса, менмин дегендин баарын алып келип текшерсин, биз мындайча айтканда открыто далилдеп беребиз дейт. Мына, колуңардан келсе, урматтуу биздин бийликтегилер, ушул жигитти кабыл алып, командасы менен кыскача кичине жардам берип койсоңор, абдан сонун чоң иш болот эле. Рахмат, Бакыт мырза, бар болуңуз, ишиңизге ийгилик. Рахмат.